Ассалому алейкум, урматтуу биздин берешен, жоомарт ага эжелер! «Элим барсын Ош» коомдук кайрымдуулук фонду Ош шаарындагы азыркы кырдаалга байланыштуу «Апатка тоокат» социалдык долбоорун баштаганбыз. Долбоорубуздун алкагында Ош шаарындагы аз камсыз болгон, азык түлүгү жок муктаж үй бүлөлөргө фондубуздун демөөчүлөр тарабынан ушундай азык түлүк продуктыларды жана жер жемиштерди жеткирип бермекчибиз. Бүгүн буюрса, Манас ата аймактык муниципалдык башкармалыгы жана фондубузда каттоодо турган муктаж үй бүлөлөргө азык түлүк продуктыларын жеткирмекчибиз.